Сизди сүйгөн кишини да ушинтип кемсинтесизби? Дедим чыдай албай. Былжырабай оозуңду бас. Түнкү кумарыма керек болбосоң, жанагы ханышамдын жылаандарына жем кылмакмын. Менден башка жокпу? Тигил Мүсүр менен Асанказы мушташып жатышпайбы сиз үчүн? Дедим такылдап. Жашка жанашсаң жайкаласың. Саган билиш кайда? Албетте. Экөөндө тең аялдык тажрыйба бар дечи, бирок кар аялдын да балтыр этине жаш кан жүгүрүшү керек. Могул балпайган эмчегиме да жаш азык түлүк керек. Мүсүр менен Асанказы менин кумарымды кандырышка жараса болду, деди. Ал эмне кумар? Дедим таңыркап. Мен кимдир бирөөлөр менен түн ичинде түнөрүмдө ушундай экөөнү мушташтырам, деп каткырды. Эмне үчүн? Жатаарда эч нерсе ойлобой көңүлүм жай болот. Ал күнү түнөгөн эркекти да аял катары жакшы кабыл алам. Ал экөө көр кекиртек үчүн мушташа беришет. Минтпесе тамак бербей коем. Кекиртек кыйла жерге секиртет деген ошол, деди. Асанказы бөбүнүн сөзүнө шерденип, Мүсүрдү башка көзгө тынымсыз ургулай баштады. Ал темтеңдеп, араңдан зорго өйдө турду да, анан эки колу менен бетин калкалап, туш-тушка Асанказынын муштумунан буйтай качты. Тигил улам-улам колун жаңсап, аны качырып кирди. Карасаң, тигил экөөнүн бетинин, колдорунун муштумдары сыйрылганын, деди аял мага кайрылып. Мен үн катпадым. Экөөнүн тең ичиндеги заарлары сыртка чыгып, беттеринин билинер билинбес түктөрү кыжырланууда, түктүйдү. Каректери бири-бирине кадалып, жинденүүдөн эс учтарын тыя албай калышты. Оозу мурдунан кеткен, кандарга аралашкан терилеринен чыпылдап чыгып жатты. Жыгылып турушуп, муштумдары менен карсылдаша беришти. Бүбү болсо кандайдыр бир кызыктуу оюн көрүп жаткансып, жайдарыланып, жаны сергип, алдындагы шараптан кылт-кылт жутту. Канчалык Асанказыга, Мүсүргө боорум ачса да, арасына түшүп, арачалай албадым. Анын үстүнө бүбүдөн корктум. Жалдырап, не истейген немедей олтурган оюмда олтура бердим. Алар качан гана колу буттары таптакыр шилтенбей калганда, чарчап чаалыгышып, жерге талп этип олтуруп калышты. Бүбү адатынча каткыра баштады да. Азамат экенсиңер. Силерге кол коушуруп, таазим этсе болот, деди алардын жанына жакын келип. Кумарыңыз кандуу айым, деди Мүсүр канаган ээрдин сүртүп. Мындай жыргаган эмесмин, деп көздөрүн күлүңдөттү. Мен анын сөзүн угуп таң калдым. Ичимден бул эмнеси, деп ойлодум. Тигил экөө эч нерсе болбогонсуп, бири-бири менен кол алышып койду. Анан көгала болгон беттерин бириникин бири көрүп, жинди немедей каткырышты. Мындайды мен өмүрүмдө биринчи жолу көрүшүм эле. Ооба, бул тирүүлөрдүн көр тозогу болгон, көр турмуштан далай адамдарды көргөнмүн. Бирөөлөр жаагын жанып көп сүйлөп, бирок бир да данектүү ой пикир, же акыл айта албагандарды да Кашкардын базарынан далай жолуктурганмын. Кээ бирлеринин колунан эч нерсе келүүчү эмес. Же соода жасабай, олтурган жерине мык менен бекем кагып койгонсуп, өткөн кеткенди карап коюп олтура беришчү. Көөгүм киргенде кандайдыр бир чоң иш бүтүргөнсүп, этек жеңин кагышып, үйүнө жөнөшчү. Ушундай болсо да тагдыр аларга өз шыбагасын буйручу. Мага араб хатип айткандай, доор заман шайтандардын уйугуна айланып баратат. Анда жашаган ар бир адам шайтан, деп менин маңдайыман сылап калуучу. Эмне үчүн? Деп суроочумун мен андан. Адам баласын ак жолго баштасаң баспайт, аны тескери кабыл алат. Бирок дитинде билет анын жакшы экенин. Күнүмдүк шайтандын көр тиричилиги байлык, дөөлөт, мансап, ташбоордук, ырайымсыздык, ач көздүк, акыйкатсыздык ар бирибиздин көзүбүздү бозортуп салган. Анткени бул шайтандын жолу. Анын өкүмүндө кумар бар. Кумардан кануу, рахат алуу, канааттануу бул тирүүлүктө шайтандын бейиши. Ушул жайдан кул да падыша да чыгып кеткиси келбейт, себеби тигил ааламда түбөлүк жашоо бар экенин билбейт. Анын баары жомоктой сезилет, деген. Мен адатымча шыпшынып алып, Кудайды тигил жактагы жашоону көрүп келген киши жок да. Тапан, баарыбыз тең Кудайдын балдарыбыз. Бир үй бүлөдө канча балдар болсо, ошонун баарын эне төрөгөн, ата жараткан. Тилекке каршы кыял жоругун кошо туубайт да. Өңү, жоругу башка болот. Бирөөсү ата эненин айтканын угат, экинчиси макул деп коюп, өз билгенин жасайт. Жакшы жолго басканын ата эне жөлөйт, таяйт. Көп жолу айтканына көнбөгөнүн жөн коет. Бирок ата эненин ал үчүн жүрөгү ооруйт.
Ошентип жүрүп жаман иштерге чалдыгат, ата-энесин кечирет. Ата-эне балдарын ылгабай, жашоо үчүн бардыгына тең шарт түзөт. Ким кандай жашап кетет, ал өздөрүнүн жөндөмүнө жараша. Кийин жакындарына кайрымдуу, боорукер, ысаптуу болобу, ал дээринен. Кудайга чын дили менен берилген жыргалга тунат, деди Хатип. Мен Кудайга жалынып жалбарып эле жүрөм, кана мага шап этип бере койгону. Тескерисинче коорагандын үстүнө коораганды кошот, дедим. Аны издеш керек. Ит мененби? Ой тапан, анан эмне менен издейт? Жүрөк, дил, дит, ниет менен, деди Хатип. Сиз издедиңизби? Мен Кудайга ишендим. Ошол жетет да. Ага ишениш да, издеш да керек. Ошондо Кудайды табасың. Баарын жараткан чоң Кудай акмактарды, алдамчыларды, жүзү караларды, сүткор байларды неге күмжам кылбайт? Дедим таңдана сурап. Жердеги адамдар шайтандыкы. Шайтан кумардан жаралган. Кумар ач көздүктөн, кара ниеттиктен, дүйнө корлуктан, өч алуудан, бирин-бири жек көрүүдөн, көрө албастыктан, ушактан, жекеликтен, өзүмчүлдүктөн жаралган. Көрдүңбү? Кумарда канча күч-кубат бар. Буга бийлик, дөөлөт, атак, даңк кошулат. Буга умтулгандар чыныгы шайтандын жардамчысы. Элди бага турган адамдын артында эл ээрчибейт. Ээрчисе да ал оңой олтонго турбайт, деди. Жашоо эмне, кумарбы? Дедим. Ошондой балакай. Ар ким өз турмушунда өзү билгендей кумарын жасайт тура? Дегеним мүсүрдүү Асанказыны бүбүнү көргөндөн кийин эсиме түштү да. Турмуш бул кумаргандыруу, кумарлануу турбайбы? Деп айтып жибердим. Эмне? Деп бүбү көзүн кылгыртып. Кумарыңыз кандыбы? Жок, мажүрүм талым. Бул жөн гана көңүл ачыш үчүн жасалган тамаша. Дагы барбы? Дедим таңыркап. Баары алдыда. Ал түндөбү? Ойронум, билдиң. Аны качан көрөбүз? Ашыкпа. Мушташпы? Төшөктөн. Уятыңыз жок экен? Көрөм, сен уялып менден кеткениңде. Жазалабасаңыз болду, дедим ага карап. Аны көрө жатабыз, чечим. Албетте, соогат калдыңыз, ошондуктан өз эркиңиз, дедим башымды жерге салып. Тигил бири-бири менен мушташкан экөө жуунуп тазаланып келгенден кийин чогулуп тамактанып олтурганыбызда эшиктен бир сакчы аял кирди да. Бүбү, сени ханыша чакырып жатат, деди чаар шай көйнөгүнүн этегин кымтып. Эмне? Деди бүбү кабагын чытып. Эй ботом, мага эмнеге ачууң келди? Мен деле сенин тынчыңды алайын деген эмесмин. Тилекке каршы ханышанын буйругун аткарууга аргасызмын, деди жерге бүгүлө олтуруп. Өлүп баратабы? Аны өзүнөн сура. Билдим, деди тигиге чөйчөккө шарап коюп жатып. Эмнени? Баягы эле төшөк кызганычы да. Анын үстүнө үч чүкөнүн ханы узак убакытка Индияга кетип, курт да батпайбы, деп ачууланып сүйлөдү. Койчу, болбогон немен айтпай. Тил жетпеген богоозсуң. Өзүң аял болсоң ушул кантип болсун? Сени уккан эркек жабой качпайбы? Эй, тапкан экенсиң, безгендерди. Бул эркек сөрөйлөрдү сен билбейсиң. Кумар кармаганда малга да секирет. Булар сүйгөндү сүйбөйт, тескерисинче сүйбөгөнгө жабышат. Ошон үчүн буларга убал жок. Колдон келсе, эркектердин канын ичип, терисин бычак менен тирүүлөй сыйрып, анан зордоп, зомбулаш керек. Булар ит жандар, баарына чыдай беришпейт, деди ачууланып. Мыкаачы болуп кетпе, асманда Кудай бар. Убагы келгенде ал өз жазасын берип коет. Ал жердеги акмактарды тескегенге ал жетип алсын. Бул заман алдым жуттумдардын, ач көздөрдүн, бийлердин ушуларды күнүмдүк көрө окат үчүн азгырган шайтандардын заманы. Баарыңар тең эле Кудай, Кудай деп жалынып жалбарасыңар. Аныңар кана бизге окшогон шордууларга жардам бергени. Баарын тескери айланып жатат, деди. Ой тобо, тобо де. Тобо, мындан не пайда? Суранаарым чоң Кудайга шек келтирбе. Жанагы кара таман негирдин тирүү укмуштуу аңгемесин уктуңбу? Бир балбаган жомок. Кантип? Жан дүйнөң бай болбосо, сырткы байлыгың тоголонот, жоголот, деди жанагы келген аял. Сырткы сулуулукта байлыкта керек да. Бул болбосо
ачка өлгөнү жатпайбызбы? Ички жан дүйнөң сулуу болсо, оңой менен азгырыкка кирип бузулбайсың. Намазыңдан жазбаган, күйөөң өлгөндөн кийин бир да эркек аттууну жолотпогон сен жыргап кеттиңби? Өзгөргөн өлгөн жоксуң. Мен оңтой келгенде пайдаланып атам. Сен баарыбызды тиктеп, кур жалак каласың. Мейли, маңдайыма Кудай ошону жазган. Силер чыдамсызсыңар. Кыйратасың. Көрүнгөн эркек менен жаткандан көрө муздак сууга жууп алганым жакшы, деди тигил кыйылсынып. Антип азап тартпай эле могул эки эркекти пайдалана бер, деп бүбү тигилерди сөөмөй менен көрсөтө берди. Биз талаада жаткан жампа эмеспиз, ким кааласа кабына салып кете бергендей, деди мүсүр. Анан сен ким элең? Деди бүбү ага ачууланып. Булар өзүңө буйрсун, андан көрө акыйнек айтышпай ханышага жүрү, деди колун жаңсап. Жанагы эргеш менен келгендер да ошол жердеби? Жапан кемпирби? Ооба. Аларды эс алдырган алып кетти. Ханыша өзү жалгызбы? Жанында эч ким жок? Түшүндүм. Эмнени? Мобул мажрум талга окшогон немени мага ара көрбөй жатат. Кантип билдиң? Жүрөк сезет да. Деги кызыксыңар. Бул коргонго жакшыраак эркек келсе эле, жаманбы жакшыбы талашып каласыңар. Жаш деген жаш, билмексен болосуң. Денең жибейт. Жүрү, деди тигил аял. Өлүк тиригиңди көрөйүн. Өлүп бараткансыган. Болдучу, богоздонбой, деп тигил аял бүбүнү какты. Чындыкты айтып атам. Азыр алдына барганда сөзсүз мени алдооч баштыгына салат. Алдайт. Тигил бул эле демишетип, мобул соогатка эптеп сурап алган мажрум талга окшогон балакайды менден жулуп алат. Аны кайдан билесиң? Билем, деди кекетип. Тобо дечи, деп тигил аял жол баштады. Анын артынан бүбү чыгып кетти. Үйдө жанагы бирин-бири менен мушташкан эки киши менен мен калдым. Дасторкондун үстүндө жайнаган тамактан жеп жаткан мүсүр. Балакай, жүрөгүң түшүп калды окшойт. Эмнеден? Мушташтан. Бири-бириңерди аябай былчылдашып жатсаңар корком да, дедим. Көңүл ачыш, дилди табыш үчүн ушинтебиз, деди Асанказы. Кайдагы дилди? Жанагы килейген жыланы бар ханышаны көрдүңбү? Ооба. Баарыбыз ошонун кулубуз. Ага тияктан бияктан өткөн, жатып конгон соодагерлер келет. Ошого Асанказы экөөбүз оюн көрсөтөбүз. Алар ханышага дилде төлөйт, деди чөйчөктөгү шараптан жутуп жатып. Мен бир аз эс алайын, чарчадым, деп Асанказы ордунан туруп эшикке жөнөдү. Мен мүсүргө: "Этиңер оорубайбы?" дедим таңыркап. "Адам мит жандуу да", деди мени жалдырай карап. "Ошентсе да, биздин денебиз муштумга бышып калган. Бар болгону күч сынашабыз. Бул да өзүнчө кумар. Турмуштун, жашоонун өзү ушундан турат. Аны адамдар көңүл ачыш үчүн оюнга айлантып алышкан", деди. Мен үн катпай тунжурап олтурдум да, анан: "Өзүңүз кайдан болосуз?" дедим. "Ал буйдалбастан Багдадтык кыргызмын. Бит менен кыргыздын жүрбөгөн жери жок. Ата энем өлүп калган. Жакын туугандарым бар эле. Алар батырбады. Чоңоюп өз жанымды бакканга жарап калган. Соодагерлердин буйлаачысы болдум. Башкача айтканда, төө жетелегич кызматты аткардым. Далай соодагерлерди ээрчип жүрүп, Индия, Пакистан, Азия өлкөлөрүн көрдүм. Ошентип жүрүп акыры айланып Кашкар шаарына туш келип калдым. Таш түшкөн жеринде оор дегендей, бул шаарга жашап олтурукташтым. Бир соодагердин төө баккычы болуп жүрдүм. Арадан көп өтпөй кожоюнум каза болуп калды. Кайда бараарымды билбей талаалап калдым. Аргам, амалым түгөнгөндө көр курсактын азабынан, эч ким мени карабагандыктан кайыр сурап, Кашкардын топу саткан базарында олтурганмын. Арадан 3-4 күн өтүп калгандан кийин чокчо сакалчан, бою пас, көздөрү бүтүйгөн, чымыр денелүү, көздөрүнүн каректерин ойноктогон, чекесин кара кездеми менен таңып алган, сарала чапанчан, орто жаштан өтүп калган адам алаканыма бир дилде салды да: "Эй жетим, бул жерде эмнеге олтурасың? Же жасарга ишиң жокпу?" деп көптөн бери тааныган кишиден бетер сурады. Мен да ага: "Көрбөй, билбей турасызбы?" деп жооп бердим. Ал мени көпкө карап турду да: "Сага жан сакташ керекпи?" деди. "Ооба. Колуңдан эмне келет?" "Төө жетелеген."
Аны иттин баласы байкара деле жетилейт, деп күлдү. Мен ызама чыдабай, улуу урматтуу тагдыр мени кемсинткени аз келгенсип, сиз да мага обужоктонуп жатасыз, дедим. Болуптур, ачууланба, деди мага карап. Эмне дейсиз дегенчелик кылып, көзүнө тике карадым. Мага кызмат өтөйсүңбү? Эгер көр курсак тоюнса, андай болбосочу, анда барбайм. Ошондойбу? Ооба, дедим мен ага кесе жооп берип. Мени менен барсаң түбөлүгүң түз болот. Кулагыма, оозума кесмелериңизди иле баштадыңыз го? Ал кыткылыктап күлүп, мындай тапандыкты кайдан үйрөнгөнсүң? Деди мага жылмайып. Мен сыяктуу базарда кайыр сурап олтурсаңыз көрөт элем, тапан болбогонуңузду. Кызыл кекиртектин айынан бардыгына көнүп бүтөт экенсиң. Өлүп калбагандан кийин эптеп күн көрүш керек да таксыр. Сиз мага аябай тоскоолдук кылып жатасыз. Жанатан бери бир топ дилде чогултуп алмакмын. Капа болбосоңуз, маңдайымды тоспоңуз. Тоскоол болуп жатамбы? Албетте, өткөн кеткен кишилердин баары менин кайыр сурап олтурганымды көрүшсүн. Биринекин боору ооругандар колуна болгонун садага, зекет кылып таштап кетишет. Кээ бири мага келген балекет шайтан шайыр ушул кайырчыларга тийсин деп, башынан айлантып берип жатпайбы? Андайлардан коркпойсуңбу? Кокусу ошондойлордун залакасы тийип эртең ооруп калбайсыңбы? Коркпойм. Ырым-жырымдын баарына көңүл бөлсөң ачкадан өлөсүң. Кой, минтип Кудай сурап олтургандан көрө мага кызмат кылгын, жүрү, деди. Кайда? Дедим мен таңыркап. Иши кылып күндө сенин көр курсагыңды тойгузуп, кийимиңди бүтөп турсам болдубу? Андан башка дагы сага эмне керек? Мен ойлонмуш болуп, биртке турдум. Ичимден тигинин айткан сөздөрүнө сүйүнүп, кыпылдап жибердим. Ушинтип кудайчы болгондон көрө, бул соодагердин үйүндө күл чыгарганым артык. Кудай деген кулуна белен кылат жолуна деген ушул деп үн катпай, анын артынан ээрчип жөнөдүм. Экөөбүз Кашкар шаарынын бир чоң көчөсү менен кетип бараттык. Жолдо сүйлөшкөнүбүз жок. Ата бала сыяктуу катарлаш басып жүрүп олтурдук. Бир маалда кичинекей буйтка көчөгө кайрылдык. Шаарды анча жакшы билбесем да, боолголоп келаттым. Хамирахундун үйүнө окшогон келишимдүү салынган үйдү көрүп, ошонуку эмеспи дегенсип көпкө тиктедим. Бул чоң шаарда окшош үйлөр көп эмеспи дегенсип, кожоюндун артынан ылдам басып, катарлаша калдым. Бат эле бир чоң дарбазасы бар, тегереги коргон долгон үйгө келдик. Тиги чөнтөгүнөн топ ачкычты алып чыгып, дарбазанын ачкычын таба албай бир топко буйдалды. Мынча ачкычтын баарын эмнеге чогултуп алгандыгына таңданып, ушунча кулпуну кайсы жагына салган деген ойдо болдум. Эшикти ачып жатып, бул боекчунун үйү, мен мында акы төлөп убактылуу батирде турам, деди. Боекчу өзү жокпу? Кайда? Дедим. Анын башка да үйү бар, тигиникиндей, деп сөөмөйү менен маңдайындагы чоң үйдү көргөздү. Короого киргенде тегерете курчалган бийик дубалдардан сыр көрүнбөй калды. Экөөбүз ээрчишип үйдүн ичине кирдик. Үйү 4 бөлмөлүү экен. Ички жасалгасынан тимелек көз тайыйт. Персе, Кытай килемдери жаркырайт. Мен таңыркап көпкө эки жагын карап чыктым. Ушунча дүйнөнүн баары ушул соодагердикиби же үй ээсиникиби деп башым маң болду. Аркы бөлмөдө кийимин которунуп жаткан кожоюнга баш багып, ушунча дүйнөнүн баары сиздикиби, дедим. Анан кимдики деп ойлойсуң? Мен эмне, дүйнөсү жок адамга окшоп турамынбы? Мен карап көз кысып күлүп койду. Анын күлгөнүнөн пайдаланып мен дагы бул дүйнө боекчунуку болуп жүрбөсүн, деп тамашага чалып сүйлөдүм. Ай балакай, сага дүйнө чогултканга, ага кызыкканга али эрте. Убагында баарына өзүң жетесиң, эгер акыл эстүү болсоң. Акылың жок болсо, ар кимдин малайы болуп жүрүп, өмүрүң өтөт. Жүрү, андан көрө ашканага кирип курсак тойгузалы. Кардың ачтыр, кайырчынын курсагы качан тойчу эле, деди. Мен артынан ээрчип, ашканага кирдим. Кичинекей тектерчеде жер төшөктөр салыныптыр. Шыпылдап барып төргө өттүм. Эмнегедир тиги киши мээримдүү, айкөл адамдай көрүндү көзүмө. Ошондуктан өзүмдүн үйүмдөй сезип кеттим. Жанатан бери жүрөгүмдө өйгөн сөзүмдү ичиме ката албай айтып жибердим. Мен сизге эмне кызмат аткарамын? Үй кайтарасың. Кантип? Өткөн кеткен кишилердин кимиси бул үйдү шектүү караса, ошону турган турпатын, өңүн, кийген кийимин,
Boyunun чоң кичинесин эсте тутуп каласың. Үйгө эч кимди киргизбейсиң. Короонун ичиндеги бак шакты суугарып, тегерек четти тазалап турасың. Сенин болгон кызматың ушул. Кел, чайдан ич, курсагыңды тойгузуп ал. Эртеңден баштап өз курсагыңдын камын өзүң көрөсүң. Тамак аш даяр, каалагандай бышырып жей бер. Эң негизгиси, өзүңө милдеттендирилген ишти так аткаргын. Жарайт таксыр деп кол куушурдум. Чай ичип бүткөндөн кийин өзүнүн эски кийимдерин берди. Мага чоң болсо да кийип алдым. Өзүмдүн жамаачы, тешилген кийимдеримди ыргытып өрттөдүм. Бир убакта жүрү деди. Ал үйгө удаалаш салынган мал кармоочу кепени көздөй басты. Мен артынан ээрчидим. Кепенин кулпусун ачып, эшигин ача бергенде, билектей жоон, кызгылт түстөгү жылаан ышкырып, октой атылып, аркамда эшилип, мойнуна шак жабышты. Мен коркконуман бакырып, чалкаман кеттим. Кожоюн жыландын жонунан сылап, коркпо жаныбарым, коркпо. Бул мен деп, аны эркелетти эле, ал жыйрылып, жерге түшүп, акырдын ичинде үйүлүп жаткан ар түрдүү алтын күмүш буюмдардын ичине сойлоп кирип кетти. Мен калчылдап өйтө тура албай койдум. Тигил киши менин колумдан тартып, "Жөнүң бош турбайбы?" деди каткырып. Шымымдын ичи ымдалыша түшкөнүнөн алаамды карасам, сейдигим шорголоп жерге тамып жатыптыр. Менин кылыгымды көрүп чоочуп кетти. "Эмне, жижиңсиңби?" деди. "Жок", дедим уялыңкы. "Анан эмне, шымыңа сейип жибердиң?" "Коркконумдан таксыр", деп күнөөлүү кишиче башымды жерге салдым. Эркек деген коркпошу керек. Эгер коркок болсоң, алсыз жооңо да алдырып жибересиң. Ошон үчүн эркек жүрөктүү, кайраттуу болсо, ал чыныгы эркек болуп эсептелет. Коркок эркектин катындан айырмасы жок. Ушуну оң кулагың менен да, сол кулагың менен да угуп кой. Кийин кереги тиет. Тигинин сөзүнө тергип кеттим. Денемдин калчылдаганын билгизбегенге аракет кылып шаштым. "Шаша-буша, бул эмне деген шумдук таксыр", дедим. "Көрүп турбайсыңбы?" деп ал мага кылчайып карап койду. "Мынча алтын күмүштү эмне кыласыз?" "Кереги тийген үчүн жыйдым да. Адам эмес, асмандагы Кудай деле байлыкты сүйөт, аны колдойт. Шаар башчысы Хамирахун эмне үчүн өз кызматынан түшпөйт дейсиң? Жалаң байлыгынын аркасы менен түшпөй, башчы болуп жүрөт. Байлыгын өзүнөн чоң кишилерге берет, өзүнөн кичинелерден 2-3 эсе кайра топтоп алат. Жашоо ушунусу менен кызык. Байлык өлгөндө да керек. Байлыгың болсо жакшы кепинделип, жерге берилесиң. Байлыгың жок болсо, өлүгүң ар жерде калып, ит кушка, курт кумурскага жем болосуң. Мына байлыктын кандай касиети бар. Байлык багат, байлык өлтүрөт кишини. Жараткандын өкүмү ушундай. Тилекке каршы, бул байлык меники эмес." "Кандайча?" "Тонолгон." "Кимден?" "Соодагерлерден. Сен уктуңбу же уккан жоксуңбу билбейм, бирок жылаандар ханышасын издөө жөнүндөгү шаар башчысынын буйругу чыгып, шаар ичи дүрбөлөңгө түшпөдү беле? Ошондо шаардын эли уу-дуу болушуп базарга чогулушкан. Нечен соодагерлер үйлөрүн карабай базарда болушту. Ошол учурдан пайдаланып, өтө бай соодагердин үйүнө кирип, ушул байлыктарды уурдап чыккам. Эч кимге билгизбей өзүм жалгыз жасадым. Кокус жанымда шергим болгондо, экөөбүз байлыкты бөлүшө албай, нааразы болушуп, элге билинип калмакпыз. Ошондуктан мындай нерселерди жалгыз жасаган оң. Болбосо бул иштен башың да кетип калышы мүмкүн. Мен да сендей жаш кезимде башымдан далай кыйынчылыктар өткөн. Турмуштун далай өңгүл-дөңгүл чыйырынан өтүп жүрүп бышканмын. Азыр карт бөрү болуп, кырт эткен жерди баспайм. Өзүмдөн кыйын бөрүлөргө да алдырбайм. Жылаанды да уурдап келдиңиз беле? Ооба, Кашкар шаарындагы өтө бай соодагердин сандыктагы катылган байлыгын кайтарган жылаан экен. Кездемеге ороп, араңдан зорго кармап келдим. Дагы жакшы, үйгө кирери менен көрө калдым. Болбосо мойнума асылып, муунтуп өлтүрмөк экен. Кудай бир чоң сактаган ошондо. Өзүмдүн корлоолугумдан жыланды бүктөп алып келгем. Өзүң көрдүң го, жоондугун. Кишинин баары эле буга алы жете бербейт. Жылаан менен арбашып, кармашканга да ык, тез кыймыл керек. Сиз эмне, жылаан менен кармаштыңыз беле? Байлык, өзгөчө алтын, каухар, баалуу таштар бар жерде сөзсүз түрдө жылаан болот. Себеби баалуу байлыктарды кайтарганга жараткан жылаанга гана уруксат бериптир. Башка бир да жандык байлык кайтарганга жарамсыз.
Башымдан өткөн бир окуяны сага айтып берейин. Бул байлыктын баарын жалаң бай соодагерлерден уурдап, тонуп алдым. Аларга сооп жок. Сен экөөбүзгө окшогон карапайым адамдардын эмгегин жешип, байлыкка жетип жатышпайбы? Ошондуктан байларды жаман көрөм. Колумдан келсе, алардыкын уурдап, жарды элге бергим келет. Бир жолу Нигмат деген бай соодагер уйгурдун жер төлөдөгү казынасын билип калдым. Туура 3 жыл аңдыдым. Эчиги келбей жүрдү. Кудай жалгап бир күнү улуу аялы каза болуп калды. Баары дүрбөп өлүктү мүрзөгө алып кетишкенде казынага кирүүгө мүмкүнчүлүк болду. Мурдагы түзүп алган планым боюнча иштей баштадым. Темир эшикти аралап, ичине кирдим. Ар кандай көлөмдөгү сандыктар тизилип турат. Алгач казынаны кайтарып жаткан жылаан менен кармашууга даярдык көрүп, жылаан жалаңдаган шамшаарымды жаркылдатып, эшиктин алдында туруп калдым. Казына ээси качан чыга калат деп, өзүмдү даяр кармадым. Эки жакка көз чаптырып, байлыкты кайтарган эч ким жокко деген ойго келдим. Ишенип ишенбей алдыга 2-3 кадам бастым. Бир убакта капталымдан шуулдаган үн угулуп, килейген кара чаар кобра жаныма жетип келди. Мурда даярдык көрүп жүргөндүктөн ордумдан так секирип, сандыктын үстүнө чыктым. Тилин соймоңдоткон кобра, колумдагы жалтылдаган шамшардан да коркпостон, мени көздөй түйүлүп туруп секирди. Мени көздөй келатканда шамдагайлык менен кекиртектин алып, шамшарымды малып калдым. Болоттой курт шамшар башын алып түштү. Денесинен кан агып, тулку бою былкылдап жерге чапкыланып жатты. Шаша-буша сандыктардын оозундагы кулпуларды талкылап ача баштадым. Биринде баалуу таштар, биринде алтын, күмүш, биринде дилде кымбат баалуу буюмдар, айтоор көз жоосун алган байлык бар экен. Көтөрүшүмчө байлыктан мол алдым да чыгып кеттим. Менин бул окуямды эч ким билбеди. Өзүм да ооз ачпадым. Нигмат көпөстүн жоголгон байлыгы жөнүндө эч жерде сөз болбоду. Жабылуу аяк жабылуу бойдон калды. Ошентип кобра менен кармашканым али да эсимден кетпейт, деди кожоюн. Бу жылаанды өзүңүзгө кантип көндүрдүңүз? Адамга көнбөгөн эч нерсе жок. Акырындык менен үйүр алып, көнүп калды. Алгач темир тордо кармадым, кийин көнгөндө чыгарып, байлыктарын тапшырып бердим. Мына, эми минтип кайтарып жатат. Сен бул жакка жолобогун. Кокус кирем деп бекер жерден ажал таап калып жүрбө? Эскертип коеюн. Сени бир чабым менен өпкөңдү үзүп салат, деп короонун эшигин кулпулап таштады. Ошол күндөн баштап мен ага кызмат өтөй баштадым. Калп айткан менен болобу, курсагым ток, кийимим бүтүн жүрдүм. Өзү аябай боорукер эле, жетим жесирлердин баарына каралашуучу. Кээде жалгыз өзү бир бөлмөгө кирип алып, өзү менен өзү мушташуучу. Былчылдатып өзүн өзү аябай бетке башка, көзгө муштуму менен койгулоочу. Ар кандай мушташтардын көнүгүүсүн жасачу. Эртеден кечке үйдөн сыртка чыкчу эмес. Күндө бир маал жылан менен алектенүүчү. Ага тамак берип, эркелетип, ойнотчу. Мен болсо үй кайтарып жүрдүм. Кийинчерээк көнүп калгандан кийин мага ишеничи артып калды көрүнөт. Мени базарга жиберчү болду. Кайсы соодагер базардан канча пайда тапты, кайсы жерде жашайт, ошонун баарын эч кимге билгизбей, аңдып, тактап келүүгө жиберүүчү. Мен кожоюндун айтканын айткандай так аткарып жашоочумун. Менден толук маалымат алгандан кийин караңгыда көзүнөн башкасын кара чүпүрөк менен ороп алып, үйдөн чыгып кетчү. Аны көпкө күтүп олтуруучумун. Чыдамым кетип уктап калуучумун. Уурдап, тоноп келген байлык буюмдарын коргондун ичиндеги өзү казган терең оорго салып салчу. Бул жөнүндө эч кимге оозуңдан чыгарба, кокус. Тигиндей мындайыңды билип калсам, өз колум менен өлтүрүп жүрөгүңдү тирүүлөй сууруп алам, деди. Жарайт, таксыр, деп колумду боорума алып ийилип, убада берчүмүн. Деги айтыңызчы, мынча байлык, дүйнөнүн жалгыз башыңызга эмне кереги бар? Муну эмне кыласыз? Өлгөндө өбөк, ооруганда жөлөк болбойтко? Же артыңызда калган балаңыз болбосо, дедим. Кожоюн ойлонуп мени тике карап алды. Эй балакай, сен эмнени билип коюптурсуң? Эл катары үй бүлөм бар болуучу. Баары өлгөн, кыйраган. Мен чоочуп кеттим. Эмне болуп? Деп кожоюндун кылгырган көзүн көрүп, аны аяп кеттим. Ал шашпай, кайгырган адамча сөзүн улады. Мен
Манастырдын кызматчысы болчумун. Биздики менен коңшу манастырдагылар Будду пайгамбардын бир окуусун талаша кетишип, меники туура, сеники туура эмес дешип, чыр башташат. Чоң чырдын аягы өлүм менен бүткөн. Ошол учурда үй бүлөмдү тигил тараптагылар өлтүрүшкөн. Мен да аларды куру калтырбай, үй бүлөмдүн өчүн алдым. Акыры алардан ажал табаарымды билип, Кашкар тарапка качып келгем. Ошондон бери ушул жакта жүрөм. Сиз да пекиндик турбайсызбы? Ооба, деди ойлуу. Жердеш экенбиз. Тамашалашпай жөн сүйлөсөңчү. Унчукпай койсо, башыма чыгып баратасың. Алдагы тилиңдин азабын бир күнү болбосо, бир күнү тартып каласың, балакай. Тыңсынып сүйлөгөнүңдүн да ыгы болот да. Ал мени жаман көзү менен карап койду. Мен көргөн адатымча эки колумду боорума алып, жарайт таксыр деп ишарат кылдым. Колду курганыма ыраазы болду көрүнөт, андан ары токтолбостон сөзүн улады. Сен, балакай, мени ууру, тоногуч деп ичиңден жаман көрүп жатсаң керек. Уурдалган байлыктын жарымын колумда жокторго таратып берем. Сооп алам. Анан калганын өзүм пайдаланам. Адам бийликке да, байлыкка да тойбойт экен. Адамзат акылман, кыйын, дейт. Тилекке каршы бизден өткөн акмак жок. Кудайдын буйругу менен жүрбөй, тескери иштерди жасап жүрөбүз. Сиз деле ошондойсуз да, дедим тартынбай. Мен Кудайга жаккан ишти жасабайм. Элди алдагандардын байлыгын тартып алып, жардыларга берип атпаймынбы, деп мени күлмүңдөгөн жүзү менен карады. Ушундан кийин экөөбүз көпкө чейин чечилишип, сүйлөшө албадык. Ал түнкүсүн кетип калып, күндүзү уктайт. Мен тескерисинче түнкүсүн уктап, күндүзү өз иштерим менен алектенип жүрдүм. Күндөрдүн биринде жанагы мен кызмат өтөп жүргөн кишиге үйүн убактылуу жашап туруш үчүн берген үйдүн ээсинин кызы кокусунан карызга дилде сурап келип калды. Таксырым үйдө жок болуучу. Менин көзүмө эмне балекет басты билбейм. Шайтан азгырды окшойт. Мени жакшы көрүп калаар деген ойдо эч нерсени капаарга албаган жаным баягы катылган дүйнөнүн баарын ага көрсөтүп, түйүн чөпкө түйүлгөн дилдеден алып бердим. Эч кимге айтпа, дилде керек учурда келип тур, дедим. Мынча дүйнө кимдики? Деди кыз таңыркап. Таксырымдыкы. Ал кайдан алды? Бай соодагерлерди тонойт түнкүсүн. Кыйын киши экен кожоюнуң. Бардык ишти түн ичинде бүтүрсө, деп кыткылыктады. Кокус мага берген дилдени билип калса, сенден көрөт да. Мага ишенет, дедим. Ошол күндөн баштап таксырым үйдө жокту такай келип жүрдү. Чынын айтсам, мен аябай сүйүп калдым. Акыры чыдай албай, жүрөктөгү аруу сезимимди төкпөй чачпай кызга айтып салдым. Ал ойлонуп көрөйүн деди. Келген кеткен сайын ойлонуп бүттү экен дегенчелик кылып, алдында бөйпөңдөп, каалаганын берип жүрдүм. Кызга жагынып, мактангым келди. Үйдө эч ким жокто, короонун ичиндеги байлыкты да кызга көргөзөйүн деп ойлодум. Байлыкты кайтарган билектей жоон жылаандан корктум. Киши жокто, короонун ичине кирип, жылаанды өзүмө көндүрсөмбү дедим. Бир жолу акырын басып, короонун каалгасынын жылчыгынан ичин карадым. Жылан көрүнбөйт. Кайсы бурчунда жатканын көрө албай койдум. Эшикти ачып жаткансып, колпусун калдыратып койдум. Заматтын ортосунда эшиктин алдына жетип келип, тикесинен тик туруп калды. Тилин соймоңдотуп, ары-бери койкоңдотту. Кожоюн тамак алып келди деп ойлодубу же менин башка экенимди сезип, кол салганы турдубу биле албадым. Жылчыктан көзүмдү албай карап турдум. Бир топко эшик ачылабы деп күтүп турду. Акыры жадады көрүнөт, жай жерге оролуп, ары көздөй соймоңдоп кетти. Жылаандын кебете кечпирин көрүп эле жүрөгүм оозума келе түштү. Кокус эшикти ачсам, көз ирмемге келтирбей, мени муунтуп өлтүрөөрүнө ишенип калдым. Үйгө келген кызга бул короодогу байлыкты көргөзгөнгө мүмкүнчүлүк болбоду. Ушул байлыкты бир көргөзүп мактанып алгым келген оюм ишке ашпай калды. Арадан бир топ убакыт өтүп кетти. Тегил кыз келип дилди алат да кайра кетип калат. Чыдамым кетип бир күнү баягы менин сөзүмдүн жообу болобу деп бетине айттым. Ал да тартынбай мени сүйбөстүгүн айтты. Ошол күндөн баштап мен ага дилде бербей койдум. Далай жолу жалдыраттым. Бир күнү кыз ачуусу келип, шаар башчысы Хамирахунга барып, тонолгон байлык жөнүндө бүт айтып салыптыр. Таксырымды түрмөгө салып ташташты. Кийин ооруп жүрүп, түрмөдө каза болду. Кыздын үй бүлөсү да жылаанга кабылышты.
алардын үй жайын тартып алышты. Арадан бир топ жыл өткөндөн кийин баягы кызга жолуктум. Анын бутуна чөгөлөп, өз каалоом менен анын кол алдына кызматчылыкка өттүм. Баягы таксырымдан көрүп билип калган мушташтын ыкмаларын өз алдымча үйрөндүм. Жанагы ханыша кууп жибербесе экен эптеп, жаныбызды багып турганга деп Асанказыны мушташка үйрөттүм. Эми калганын өзүң көрүп жатпайсыңбы деп көзүн жашылдантты. Мен анын акыркы сөздөрүн анча деле тыңдаганым жок. Оюмда баягы билектей жылан бар эле. Баягы короодогу байлыкты кайтарган жылан эмне болду дедим. Ал кепени өрттөштү. Жылан күйүп өлдү. Андагы катылган алтын күмүштүн баарын алышты. Сүйгөн кызыңыз кайда? Дедим таңыркап. Ал ушул жерде, сени соогатка алган бүбү эмеспи? Кабагымды чытып, богооз аялбы? Анын кайсы келбетин сүйдүңүз эле? Деп күлүп жибердим. Эй балакай, ал убагында мөлтүрөгөн сулуу кыз болчу. Жаш кезде баары жакшы болот эмеспи? Ошон үчүн сүйгөм аны. Сүйүү үчүн малай болгонду кой, ага бүт ааламды бересиң, тирүүлөй өлөсүң. Көз жашың көл болот. Жан дүйнөң аңтарылып өлтүрсө, өлүмгө даярсың. Сүйүүгө эрдигиң эбегейсиз болот. Кас менен жатты сүйүүдө эсептебейсиң. Сүйүү ушундай балекет. Аны башынан кечирбегендер кандай бактылуу. Ал түгөнгүс кайгы, түгөнгүс сүйүнүч, деди кейип. Бүбүнүн жаман кылыктарын көрүп туруп, кантип чыдайсыз? Чыдабаска арга барбы? Сүйүү дегениң баарына чыдатып, көндүрөт тура. Кээде жакшы эле кетип калайын дейм. Аргасыз сезимимдеги бир чоң күч кое бербейт, кетирбейт. Муну башына түшкөн гана адам билет. Билбегендердин башы деле оорубаса керек. Бүбүнү сүйсөң, катуу кызганып турбайсыңбы? Менин сага жардамым болсун. Аны менен жатпай койбоймунбу? Анда шоруң, жазага тартыласың. Эмнеге? Өзүңө милдеттендирилген ишти кылбасаң, жанагы ханышанын чоң жыландарына жем болосуң. Жылан кишиге тийбейт го? Анын да жаман жакшысы болот. Кудай баарыбызды ошондой жараткан. Бирөөбүздү күчтүү, бирөөбүздү күчсүз кылып. Аңгыча эшиктен бүбү келди. Сырдашып олтурасыңарбы? Деди күлүп жайнап. Мүсүр экөөбүз ордубуздан туруп таазим кылдык. Бүбү эмнегедир көңүлдүү экен. Келгиле, шараптан ичели да жай-жайыбызга кетели деп баркырап сүйлөдү. Кайда? Дедим чоочуп. Бара турган жайга? Деп какшыктады. Жаңы эле көчүп басып олтурган мүсүр бүбүнү аягансып, караңгы кирип калганда сизди дагы бир балеге жумшадыбы? Деди. Эч жакка барбайм, бөлмөмө барамын деп колундагы куюлган шарапты жутуп жиберди. Деп мүсүр унчукпай калды. Билем, сенин кайгыңды. Эми эмне кылайын? Мен аялмын го, сага боорум ачса башка бирөөлөргө бөлүнүп жагынышым керек. Мен башкалар менен жатканда көз жашыңды көлдөтүп ыйлайсың. Ичиң тарыйт, бук болосуң. Ошонуң мага майдай жагат, деп бүбү мага көзүн кысып шыңкылдады. Мени эздиңиз, азапты чектирдиңиз, деди башын жерге салып мүсүр. Антпесем менин баркым сен үчүн кетпейби? Колумдан келсе күндөн күнгө сүйдүрүүгө аракет кылат элем. Айла жок, деп алдындагы шарапты тартып жиберди. Алдындагы шарапты жутта, идиш аяктарды жыйнап кой. Биз барып эс алабыз. Жарайт, айым, деп тигил кол куушурду. Баскын, дегенчелик кылып, мага кол шилтеди. Мүсүрдү аяп, ага боорум ооругандыктан, урматтуум, менин ордума сиз менен мүсүр эс алганы барсынчы. Ал сизди бүткүл жан дүйнөсү менен сүйөт. Сиз үчүн азырда жанын курмандыкка чалганга даяр. Сүйгөнүнөн болгон үчүн күчүн жумшап мушташпадыбы? Дедим. Былжырабас элсаяк. Эмне деп эле келжиреп жатасың? Ким менен жатам коем, менин ишим. Сен менин үстүмөн бийлик жүргүзгүң барбы, шордуум? Мен сени соогатка алдым. Алып жатамбы же тепкилеп кууп чыгамбы өзүм билем. Кыздан бетер кылыктанбай бас алдыга, деди. Мен үн катпай, сөөмөйүн көрсөткөн тарапка мойнунан байланган иттей шылкыйып жөнөдүм. Ал бир бөлмөнүн каалгасын ачты. Ичи абдан кооз жасалган алыптыр. Төрдө мамык төшөк, бурчтагы чоң сандыктын үстүнө күмүш идишке салынган гүл. Аркы бурчта кыжымы жууркандар жыйылып туруптур. Дубалда чоң Кытайдын таш күзгүсү. Анын алдында тоо эндигинен гүлдөн жасалган аялга тийиштүү боектор. Эшиктен кирип, нес немедей мистейип туруп калдым. Бүбү күзгүгө бир каранып алды да, «Эй, жалдырама тийгир, чечин», деди.
Мен калтырап титиреп, үстүмдөгү кийимдеримди чече баштадым. Кайда жатаарымды билбей, буйдалып туруп калдым. Ич кийимчен тургандан уялып кеттим. Бир маалда, айым, мен кайда жатам? Дедим. Мына кызык, деп мени карады. Эмне? Муздун койнуна жатуучудай титирейсиң, э? Жөн эле, өзүмдү кармана албай жатам. Шордум. Этегине буудай салса төгүп алган кем пайдайсың? Али буудай сала элексиз да. Азыр салам, деди каткырып. Көп калчылдабай тиги мамыкка барып жата бергин. Ал сиздин төшөгүңүз да. Экөөбүздүкү, деди. Мен тарткынчыктап туруп калдым. Бүбү жаныма басып келип, жаактан ары басып калды. Карасаң муну, жийиркенгенсип, кылтыйганын. Өзүң теңдүү кыз болсо кандай жатар элең? Жанталашып жабышып, мен алардан кем бекенмин? Айым, деп унчукпай туруп калдым. Бакырсаң, өзүң шерменде болосуң. Жат дегенде жат, деди сөөмөй менен кезеп. Мен шылкыйып барып мамыкка куладым. Тигинден коркконгобу же кыйнагангабы, айтор көз жашым салаалап акты. Эмнеге ыза болдум, өзүм да түшүнбөй турдум. Ушундан көрө өмүрүм жерге кире турган чал болуп калсам эмне, деп ойлоп, кайра өзүм коркуп кеттим. Көрүнгөнгө кор болуп, толгон токой кайгысын ичине катып кеткен Хатип көз алдыма элестеди. Ошондой болбойн деп ичимден тиленип алдым. Бүгүн барсың, эртең жоксуң. Аалам жер адамсыз эле жашай берет, жашап да келген. Мезгилдин күнүмдү кермеги үчүн баары жаралган. Бул ааламдын дүйнөнүн кызыгы бир күндүк, түндүк. Ушуну өз учурунда пайдаланып жашасаң, жашап калдың. Ыгын, эбин сезбесе куурадың. Шордуу жашоонун өзү да чексиз бакыт. Кыйналганда баарынан кечип, өлүмдү тилейсиң, бирок ал кашайып сага келбейт. Бүтүндөй өмүрдүн жыргалы кууралы күтүлгүс, эсеп чотсуз, белгисиз бир күнгө, түнгө эсептелген. Жашоонун жаманы да жакшысы да ошондо гана эсиңде калат. Бүгүн мага буйрук, ырыс кешик тартуулады, ошону татам, эртеңкисин көрө жатам деп, баарын убактылуу эстен чыгарууга аракеттендим. Уктабасам да көзүмдү жумуп кыялга батып, төшөктө ары кырданып жаткан мени кыймылдатып, ай, уктап калба, бери мени карачы, деп өзүнө өзү кумарланып, жылаңач денесин күзгүдөн каранды. Мен ага көз кырымды салдым. Балтыр эти чыңалган, сымбаттуу, сындуу, кара торусунан келген, денеси маңдайындагы чоң таш күзгүдөн, бүт бойдон мага көрүнүп турду. Төшүндөгү топудай тырсыйган, эки эмчеги чедирейген курсагына, узун мойнуна куп жарашып тургансыды. Бир буту сүмбөдөй түптүс, экинчиси болсо кызыл ашыктан жогору карай ит жагына ийреле. Көмүрдөй кара чачын жайып жиберди. Анын жумурдай, жип жылмакай куйругун бүт бойдон чат жаап калды. Эмеле эч нерседен капары жок жаным, тигинин денесин көргөндө бүткөн боюм чымырап, дүүлүгүп кеттим. Муну байкай калган бүбү, кандай экенмин? Сонун айым. Шордуум-ай, менин денемди көргөндө каректериң чачырап кетти го. Менин ийри бутумдан жийиркенип, жылаңач эшикке качып чыкпайсыңбы? Ал чайпала басып, жаныма келди. Бетимден сылап эркелетип жатып, адатынча санымдан аткып чымчып алды. Мен кантесиз айым, деп бакырып жибердим. Оорудубу, деп өзүнчө шыңкылдап каткырды. Төшөктү ачып, ич кийимдин сыртынан дүрмөтүмдү кармалап койду. Дагы ийиңе жете элек экенсиң, балакай. Бул кебетең менен мени ыраазы кылбайсың го? Жүлүнүң бош, деди. Эми эмне кыл дейсиз? Дедим корккон түрдө. Билбейсиңби? Эмнени? Аял менен жатканды. Жок, дедим бүрүшүп. Анда шамдын жарыгында таң аткычы ары бери басып жүрө берем деди. Андай болсо мени өлтүрүңүз, деген сөз оозумдан чыгып кеткенин байкабай калдым. Эркектик кумар кармаганда сенчилеп көз тунарып калат, деди. Кечиресиз айым, мен мындай тири укмушту эч качан көргөн эмесмин, дедим башымды жерге салып. Көрбөсөң көрөсүң, билбесең билесиң, деп ары бери чоюлуп кылыктанды. Мен болсо ичимден адамды кыйнабай ары жатаар жерине барып жатпайбы? Алигимди кыйнабай бекерден бекер эле. Мен дагы азыр баягы какшабалдык байкуш Нилдей болуп турам. Ал шордууда алдына коюлган тамакка карабай, баритахорду көрөөрү менен аны мамыгына арстанча ныгырбады беле. Бирок ал аял үлпүлдөгөн кийимчен болуучу. Бул катын энеден туума жылаңач болуп жатпайбы?
шумдугун куурай. Үч уктасам түшүмө кирбеген нерсе өз көзүм менен көргөнүмө ишенбей жатам. Буга чейин деле аябаттуунун жылаңач денесин көрбөптүрмүн. Караңгыда башкача болуп турбайбы деп ойлоп уялып кеттим. Канчалык уялсам да ички дитим, эки көзүм жылаңач денеден комарыганы учудай түрү жок. Карабайын десем деле болбой, каректери чагылышып туруп калды. Баарынан да эки эмчеги менин сугумду арттырды. Шамдын жарыгынан анын кыймылын карап жаттым. Бүбү улам өз денесине өзү кумарланып, бүткөн боюн ары-бери кыйшаңдатып, төшөккө жатпай маал ката берди. Акыры чыдамым кетип, чыбыгымдын учунан суу ага баштады. Жетээр чекке жетип, өзүмдү өзүм кармай албай, эс акылымды жоготуп баратканымдан төшөктөн ыргып туруп, жаныма келип калган бүбүнү кучактай калдым. Туш келген жерден өпкүлөп, жалынып жалбарып жибердим. Денем ысып күйүп, анын денесине тийгенде жалындап күйүп жаткансыды. Бир убакта бүбү турары, чап кенедей жабышпай деп күч менен түртүп жиберди. Мага жабышканды ким коюптур? Ал дагы шыпырылган дамбалыңды өйдө көтөр, деди. Мен чалкамдан кеттим. Бүбү адатынча каткырды. Эмне кылаарымды билбей, шыпырылган дамбалымды өйдө кылып, кечирип коюңуз дегенчелик кылып, эки колумду куушуруп туруп калдым. Таазим кылбай эле кой. Мен сага канышаң эмесмин. Мени теңине албаган эркектерди аябай эзгим келет. Өчүмдү алышым керек. Эми түшүндүм, дедим, башымды жерге салып. Эй балакай, жан бүткүл ааламдын түпкү атасы деп индустар бекер айтышпайт. Ар бир жандын каалоосу болот. Башкача айтканда, жандын да жаны бар. Кандайча, дедим чоочуп. Кадимкидей эле, каалоо, кумарлануу. Андай болсо билем, дедим шашкалактап. Анда билгениңди жоорап берчи мага. Мүмкүн сенин билгениң мага жагып калаар. Бүбү мамык төшөктүн кырына олтурду. Бизде картаны көп ойногон адамдарды кумарчылар дешет. Накта эшекмее турбайсыңбы? Бүбү ордунан туруп, кыткылыктап, ары-бери басты. Балакай, али суу сийди келе ойдон турбайсыңбы? Үйүргө кошулуп жүрөм дегениң бирдемең бар го деп жүрсө, кумар дегенди билбегенден кийин сенден үмүт өткөн болбойт, деп күзгүгө көрүнүп жатып бакырды. Баамым да ошондой эле, дедим, ага моюн бербей. Ай кул, менин денемди көргөндө дөөлүгүп, чыбыгың чатырап чыктыбы? Ошол кумар болот, кеңкелес. Аял менен эркектин ортосундагы таттуу махабат, сүйүү да кумарга коштолуп, жаныңды жыргатат. Бул дүйнөдө төшөк кумарынан ашкан не бар дейсиң? Анда жөн эле менин алдымда жылаңачтанып алып, ары-бери баса бергенден пайда жок. Мындай уятсыздык кимдин болсо да колунан келет. Дилде үчүн бүт денесин саткандар гана сиз сыяктуу кылыктанат. Кумарды жакшы билет экенсиз. Каны эми, кумардан мени чыгарыңыз, деп такылдадым. Сөзүң чыга баштадыбы? Баятан бери байкасам заарың башыңа тээп, жиниң келе баштады көрүнөт. Эркек деген чыдамдуу, кайраттуу болот. Аялды эркелетип, жакшы сөзүң менен ээртишиң керек. Жөн эле чуркап келип баса калгыдай тоок эмеспиз да. Биздин баштан далай кумарлуу түндөр өткөн, балакай, деп кайра таш күзгүнүн жанына барды. Болуп турайм, ушундай убара кылган кумарыңызга ыраазымын. Менин жата турган жайымды көрсөтсөңүз, мен барып эс алайын, дедим, башымды жерден албай. Чарчадыңбы? Мен сени соогат калбадым беле? Аныңызды билем. Эс алдырамбы же таң атканча үстүңө минип алып чабамынбы, өзүм билем. Араң турамын, өлбөгөн 4 шыйрагым калды, деп жалдырадым. Жаткан мамыгыңа эле уктай бер, деди. Рахмат, деп мамык төшөктүн ичине култ кирип кеттим. Жаңыдан көзүм илинип баратыптыр. Бүбүнүн сыйпалаганынан улам ойгонуп кеттим. Шам өчүрүлгөндүктөн бөлмөнүн ичи караңгы. Эч үн сөзү жок эле бүбү мени жалмалай баштады. Жана бүбү менден качса, азыр мен бүбүдөн качып калдым. Бел суум эбак агып калгандыктан денем таштай катып түштү. Өзүмдө айымды өпкүлөп, жанданганга аракет кылдым. Бирок эч натыйжа болбоду. Таңданган айым, жана дамбалың шыпырылганча чуркап аттың эле. Эми эмне? Теке сүздү сени. Эртең бул жерде жашаган катындарга биттелген жигит менен жаттым деп баарына жаям, деди. Коюңуз, дедим секирип. Анан эмне дейин? Деди мага эркелеп. Өзүңүз күнөөлүүсүз бул ишке. Эмне? Мен сени биттеп салдым беле, деди каткырып. Кудай андайдан сактасын.
Өзүңүз кечке маал катып жатып, дүүлүккөнүмдү жандырып жибердиңиз. Экинчи эркекке мындай мамиле жасабаңыз. Себеп? Биринчи жолу көргөндө эркектин денеси баттөөлүгөт. Ошол убагында пайдаланып калбаса, өтүп кеткенден кийин кеч болуп калат. Азыркыдай абалга туш келесиз. О, чунак. Мындай балени кайдан билесиң? Турмуштан. Мен сени эне сүтү оозунан кете элек бала десе, такымыңды эбак жеп бүткөн неме турбайсыңбы? Бүбү мойнуман кучактап, эзилип өпкүлөдү. Экөөбүз көпкө чейин өбүштүк. Ал менин денемден жумшак сылап, эркелетти. Эмнегедир денем жибип бараткансыды. Бири-бирибиздин кучагыбызга жуурулуша, жупталыша түштүк. Анын үстүнө бүбүнүн аялдык колоңсосунун жыты келип, кеңил жээримди өрдөгөндө тирүүлүктүн бейиш гүл бакчасына киргендей болдум. Телегейим тегиз болуп, баардыгы эсимден чыкты. Жаткан мамыгым мамык болбой эле, көк асмандагы ак булуттай сезилди бага. Экөөбүздүн демибиз бири-бирине кошулуп жатты. Кандайдыр бир мелдешке чуркап, жетээр чегине аз калганда, акыры күчүн жумшаган кишиден бетер улам-улам энтиктим. Денемдин нымдалышкан тери басты. Сыдырым соккон жумшак желден мелжиген көк деңиздин үстү оңго-солго чайпалып жаткансып, бүбүнүн денеси аппак мамыкта ак кайыңдай термелди. Анын буга чейин болуп келген көксөөсү көкүрөгүндө кангансып, коңур кургак үнү деми менен сыртка сыгылып чыкты. Мындайды өмүрүмдө көрүп, укпаган жаным селттей түштүм. Айым анымды сезбеди. Ал ары-бери оуналактап, кээде күтүүсүздөн эле акалап атты. Кимдир бирөөлөр кирип келеби деп коркконумдан оозун колум менен баса калдым. Ал колумду силкип жиберди. Акмактанба, балакай, деп мени бооруна бекем кыса кучактады. Бир топтон кийин алыстан учуп келип, канаты талган куштан беттер колу бутун эки жакка жайып, шалдайып жатып калды. Бөлмөнүн төбөсүн тиктеп жатып, "Эй, балакай, балдан ширин сүйүүмө чөмүлгөндө бутумдун ийрисин көрбөй сезбей калдың го?" деди кыт-кыт күлүп. "Дагы бир нерселерди айтып, шылдыңдайт турбайбы?" деген кыяста унчукпай бир топко жаттым. Сөздү башка жакка буруп, "Сиз кайсыл жактансыз?" дедим. "Эмне болду?" деди мага жүзүн буруп. "Жөн эле, билгим келди", дедим ыңгайсызданып. "Чынымды айтсам, мен деле сен сыяктуу селсаякмын. Ишенбейсиңби?" деди. "Коюңузчу, сиз бай жашайт экенсиз. Селсаяктар эгер мындай байлыкка жетишпейт эмеспи? Ушундай жашоого жеткирген жанагы сен көргөн жылааны бар ханыша кол алдындагы иштегендерге жакшы кам көрөт. Ал ханышанын эмне себептен жылаан кармаганын билесизби?" "Билбейм анын сырын. Убагында өзүң күбө болосуң да", деп кесе жооп берди. Мен дагы ханыша жөнүндө көп нерселерди сурайын деген оюм орундалбады. Бүбү сөздү кесип, "Кел, сүйүү жөнүндө сүйлөшөлүчү" деп мени кучактап өөп койду. "Сүйүү башыңдан өттү беле?" деди. "Жок, сиздикиненчи?" дедим. "Өткөн. Айтып берсем угасыңбы же уктап каласыңбы? Жана жатам, чарчадым деп жанталашып жаттың эле. Эми эмне болду?" "Уйкумду умачтай ачтыңыз го, жазылып кетти", дедим. "Эмесе угуп тур, балакай", деп кучактаган боюнча сөзүн баштады.